Урматтуу согуш ардагерлери жана Улуу Жеңиштин мураскерлери! Сиздерди Улуу Ата Мекендик согуштун баатырларынын өлбөс өчпөс эрдиги, аскердик даңктын символу болгон 9-май майрамы менен куттуктайбыз. Биздин бүгүнкү күндөгү тынчтыгыбыз, жыргал жашообуз үчүн ата бабаларыбыз от кечип, кан күйгөн согушта болушту. Улуу мурасты көкүрөктө аздектеп, ар бирибиз өлкөнүн тынчтыкта, ынтымакта өнүгүшү үчүн салымыбызды кошолу. Ар бир үй бүлөдө ийгиликтердин жеңиши болсун. Тарых билет, тарых айтат: өткөндө жер быркырап, элдин каны төккөндө, ошол согуш, ошол 4 жыл кайгылуу кырчын жанды кыяматтан өткөрдү. Мына ушулар шейит кеткен, билебиз, өлсө дагы үмүт күтүп жүрөбүз. Аттарынын ар бир тамгаларына таазим кылып, башыбызды ийебиз. Аттанган туулган жер. Чекте туруп үйрөнөбүз жоо сырын, элдигибиз жашагандай көктөн. Түбөлүккө түнөк кылсын жүрөктөн жоо сурду өткөн кулунубуз кыргыз. Эске ыйлабам оолуңа. Биз турмушка агалардан кеч келип, тээ алыстан адам канын кечпедик, а агалар жарыла элек биз үчүн. Кала берди бомба алдында тепселип. Бул турмушка те батыштан сез берип турат бүгүн баардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды эскерип. Жан берип. Балам мына төшөгүнөн турду бат, мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тээ согушту ойлоп турдум тынжырап. Эстелик. Согуш кайгы, тынчтык эли жек көрөт. Согушта жаал соо адамдар кан төгөт. Көңүл толгон көрктүү шаар, заводду күлгө айлантат, кастык менен бүлдүрөт. Согуш азап, өлүм оту жалындайт, адам эмес, айбандар да каалабайт. Эмгек менен бүткөн кооз жайларды бомба тийип, бордой кылып талкалайт. Майдан айы, эркиндиктин бульвары. Мен отурам, айланам гүл баары. Жөн отурам тунук, терең ойлордо, баштан өткөн күндөрдү эстеп мурдагы. Келдиң, жеңиш, эрдик даңктан жаралып. Жер дарылтып, дары жыттан, түтүндөн. Куш сайрады, дарак жерге таранып, гүл жайнады, жеңиш сенин күчүңдөн. Баласы кеткен бирөөнүн жадырап кайра келген жок, жайкалган аппак сакалдуу атасы уулун көргөн жок. Биз турмушта аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик, ал аталар.